Тамара Шаймергенова 60 жылдык кары кызыктуу ары түшүктүү эмгек жолун басып өтсө дагы чаалыктым, чарчадым дегенди билген эмес. Азыр дагы кызматын берилүү менен кылып башкаларга үлгү болуп келет. Каарманыбыз өлкөдөгү китепканачыларга билим берүүнүн башында турган ири адистердин бири. Анын айтымында бул кесипти аркалоо үчүн адамды сүйүү керек. Человеколюбие. Любить человека с первого взгляда. Кесүүн мыкты билген китепканачы болуу үчүн биринчиден адамгерчиликтүү болушуң керек. Китеп окууга келген адамдын көңүлүн алып, ага өз кеңештериңди берип, сылык сыпа мамиле жасоо зарыл. Адам китепканага эмне үчүн келет? Ал маалымат издеп, билим алуу үчүн китепканага баш багат. Биз анын жол көрсөткүч, жардамчысы болушубуз керек. Китепкана ишмердүүлүгүнө билим берүү жана илим тармагына кошкон зор салымын эске алуу менен профессор Тамара Шаймергенованын ысымы Бишкек мамлекеттик университетинин китепкана адистерин даярдоо борборуна ыйгарылды. Бул борбор китепканачылардын жолугушуусу жана тажрыйба алмашуусу үчүн жакшы аянтча болуп келген. Бишкек мамлекеттик университетинин ректорунун айтымында жүздөгөн китепканачыларды даярдоого ополтоодо эмгегин кошкон педагогдун аты борборго берилип жатканы окуу жайы үчүн сыймык. Биздин көрүнүктүү, кыргыз элинин көрүнүктүү адамдарынын бири китепканачыларды даярдай турган багытты пайдубалын түптөгөн, ошонун өнүгүшүнө ополтоодо эмгек сиңирген профессор, биздеги Кыргызстандагы жалгыз китепканачылар даярдай турган жалгыз кафедранын башчысы профессор Тамара Айдаркуловнан Шаймергенова Тамара Айдаркуловнан ысмын мына ушул борборго берип атабыз. Мындай чечимди биздин окумуштуулар кеңеши чыгарган. Анан бүт Кыргызстандагы өзүнүн окуучулары болгон бүт борбордук, регионалдык китепканалардын директорлори, кызматкерлери келип биздин эмгек жамаат менен бирге Тамара Айдаркуловнаны анан ушул борбордун ачылыш салтанатына катышып отурушат. Кесиптеши Касымалы Баэлинов атындагы республикалык китепкананын директору Роза Султангазиева Тамара Шаймергенованын колунан өлкөдөгү ар бир экинчи китепканачы сабак алганын айтат. Мыкты кадрларды даярдап элетин болбостон, ал өз шакирттерине кесипти чын жүрөгү менен сүйүүнү үйрөткөн. Кыргызстандагы китепканачыларды даярдоо боюнча педагогикага жол салган дейт. Ишмердүүлүгү жөнүндө айтып кетсек, канча жылын, канча ден соолугун, канча күчүн, билимин ошол борборго, ошол университетке берип келаткан адам. Ар бир Кыргызстандагы китепканачылардын баары тең сыймыктанып айта алат деп мен ишенемин. Ошо китепканада иштеген кызматкерлердин көбүсү эле бир 90% болуш керек. Баардыгы ошо Тамара Айдаркуловнун колунан чыккан кесиптештерибиз бар да. Тамара Шаймергенова сабак берген китепкана таануу жана иш кагаздары багытынын бүтүрүүчүлөрү эмгек рыногунда Кыргызстанда гана эмес, чет өлкөлөрдө да суроо талапка ээ. Факультет республикалык, облустук, ошондой эле Россиянын жана Казакстандын китепканалары, архивдери, басмалары менен активдүү кызматташат. Мырзайым Жолдошбекова, Адилет Марсбеков, 5 канал.